Бийлик бутактардын ортосунда сөзсүз сый болуш керек. Сыйга сый, сыраякка бал дейт. Бир депутаттын сүйлөгөнүн мындай одоно сындоо бул абырой алып келбейт. Себеби дегенде, депутат бул элдин өкүлү, депутаттын микрофону бар. Ошон үчүн депутатка эл 5 жыл мандатты берди: айт де, көйгөйдү көтөр деп. Биз аткаруу бийлигин баардык маселелерде колдоп келип атабыз, зарыл мыйзамдарды кабыл алып берип атабыз. Ошол эле учурда депутаттык корпусту, парламентти дагы аткаруу бийлиги тарабынан сый мамиле болуш керек. Биз мындай эч кандай талаш тартышууга эмес, биздин баардыгыбыздын көздөгөнүбүз мамлекетте ынтымак, ырыс береке, элибиздин бакубат жашоосу. Ошон үчүн мен ойлойм, аткаруу бийлиги дагы ушул сөздөрдөн жыйынтык чыгарат деп. Эч качан парламент бир микрофону жок мажүрөө же мындай бир бар боло берет деген мамилеге муктаж эмес. Парламенттин ар дайым өзүнүн орду болгон, ошол орду менен иш алып барабыз.